Ustaz, men sizni 3 yildan beri ko'rib kelaman. So'rovda menda. Emne uchun klassikani ko'p kiyasiz? Qiziq so'rov bo'ldi-ku. iPhone'da ishlating. Maqtanib olib qo'ying. Негизи эң жакпаган кийимим классика. Адамды буу берет. Эркин койбойт. Спортто спорт кийимдеримди кийем, жатканда башка кийим. Классика эми жумушубузга байланыштуу көп жолугушуулар болот, көптөгөн жерлерге барабыз. Бүт костюмчумдан келсе сен кроссовкачан барсаң уят да. Ошол классика кийгенге аракет кылабыз. Авретти жапса болду негизи. Кийим эркек кишинин авретин жабыш керек, тизинен киндикке чейин аврет. Жабылса болду. Анан мен мындай кийиниш керек, андай кийиш керек деген нерседен алысмын. Кийиниш керек, да, авретти жабыш керек ошол. Ошол негизгиси маселе. Анан уктаганда классика менен уктабайм. Уктаганда дагы жеке кийимдер. Негизгиси тазалык маселеси. Кийим кийгенде биринчиден таза болуш керек. Экинчиден өзүңө ыңгайлуу болуш керек, сени кыйнабаш керек ошо кийим. Анан үчүнчүсү мактаныш үчүн болуш керек да ошо кийим. Бүгүн кыздарыбыз бүт мактаныш үчүн кийинет. Көпчүлүк ошондой. Мактаныш үчүн. Жада калса 1-сентябрда неге барат? Мектептеги, университеттегилер мактаныш үчүн. Кийим жаңы туфлиси мактанганы бар. Өзүн көрсөтүш үчүн. Да, өзүн көрсөтүш үчүн. Кийимдер бүттү, кийимдер эскирди, анан барбай калышат көп. Айтайын дегеним, кийим мактаныш үчүн эмес, авретти жабыш үчүн. Анан кийимдин дуасы бар, оң жактан кийилет. Ошол маселелерге маани бериш керек. Кийим. Анан кызыл свет, сары свет эркектер үчүн эмес, аялдар үчүн. Кызыл, сары кийбеш керек эркек киши. Ак кийгенге аракет кылыш керек, ак светти. Ушул маселелер.